Кутмандуу күнүңүздөр менен соңку сааттарга алынган кабарларды түз эфирде тааныштырабыз. Студияда Гүлшайыр Турдале кызы. Хан Мансийск автономдуу округунун Сургут шаарында 15 декабрда жергиликтүү уакыт боюнча саат 8:00 чамасында техникалык тейлөө станциясында газ баллон жарылган. Тышкы иштер министринин басма сөз кызматы билдиргендей, жарылуунун кесепетинен 10 адам жабыркаган. Алдын ала маалыматтар боюнча жабыркагандардын арасында кыргызстандык 3 чаран бар. Алардын абалы орто деп бааланууда. Алардын баары Сургут шаарынын күйүк борборуна жаткырылган. Аталган унаа оңдоочу жай унааларга газ жабдыктарын коюп тейлеп келген. Алдын ала маалымат боюнча газ баллонунун басымы түшүп кеткен. Жарылуудан улам имараттын чатыры кулап түшкөн. Сургут шаары боюнча тергөө башкармалыгы тарабынан унаа оңдоочу жайда газ аба аралашмасынын пактасы фактысы боюнча процессуалдык текшерүү уюштурулган. Белгилей кетсек, бул окуя Россиядагы кыргыз элчилигинин Сургуттагы канцеляриясынын көзөмөлүндө. Кече өлкөнүн көз карандысыздыгынын 30 жылдыгына карата президент Садыр Жапаровдун катышуусунда улуттук тарых музейинде мамлекеттик кабыл алуу болуп өттү. Эске салсак, 1990 жылдын 15 декабрында Кыргыз ССР Жогорку Совети Кыргызстан Республикасынын мамлекеттик эгемендүүлүгү жөнүндө декларацияны кабыл алган. 1991 жылдын 31 августунда эгемендүүлүк жөнүндө декларациянын негизинде жана баш мыйзамды жетекчиликке алуу менен Жогорку Советтин кезексиз сессиясы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик көз карандысыздыгы жөнүндө декларация жөнүндө токтом кабыл алган. Иш-чаранын жүрүшүндө мамлекет башчысы жаңыртылган музейдеги экспонаттарды көрүп, тарыхый маанилүү окуяларды чагылдырган тарыхый этнографиялык экспозициялар менен таанышты. Мамлекет башчысы Жусуп Абдрахмановдун жакындары тарабынан берилген мамлекеттик ишмердин күндөлүгүн түп нускасын Кыргыз мамлекеттик тарых музейинин директоруна тапшырды. Садыр Жапаров Кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөөчүлөрдүн биринин кол жазмасы тарых музейинин эң бир баалуу экспонатына айланып, мамлекеттин өзгөчө коргоосундагы улуттук таберик болорун белгиледи. Андан соң өлкө башчысы Кыргыз мамлекеттик тарых музейинин экспонаттары менен таанышты. Мындан тышкары президент музейге ак шумкар өзгөчө белгисин тапшырды. Эске салсак, 2021 жылдын 31 августунда президент Садыр Жапаров мамлекеттин жана Кыргызстан элинин алдында сиңирген көөнөрбөс эмгеги жана туулган күнүнүн 120 жылдыгына байланыштуу советтик мамлекеттик жана партиялык ишмер Жусуп Абдрахмановго ак шумкар өзгөчө белгисин тапшыруу менен Кыргыз Республикасынын баатыры эң жогорку артыкчылык даражасына ыйгаруу жөнүндө жарлыкка кол койгон. Республиканын бардык элдеринин коомдук жана мамлекеттик түзүлүштү эркин тандап алуусунун негизинде бекемделген жана өнүгүп жаткан республиканын бардык улуттагы граждандарынын таламдарын билдирген жана коргогон суверендүү мамлекет деп турат. Ташка тамга баскандай жазылган бул саптар кашкайта ырастап тургандай элибиз коомдук жана мамлекеттик түзүлүштү эркин тандап алууга болгон укугун жана эрк ыктыярын дүйнө коомчулугуна ушинтип жар салган. Кыргызстанда бүгүн 16 декабрга карата коронавирустагы 39 адамда аныкталды. Маалыматка ылайык, анын ичинде Бишкек шаарында 18, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 9, Ош облусунда 2, Таласта 2, Ысык Көлдө 3, Жалал-Абадта 3, Баткен облусунда 1 адамдан илдет табылган. Бишкек шаарында 19, Чүй облусунда 11, Ош облусунда 3, Ысык Көлдө 3 адам илдетти. Жаңы табылды. Ал эми бир суткада 43 адам илдеттен сакайып чыкты, 2 бейтап каза болду. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 317 бейтап, амбулатордук түрдө 354 адам дарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 184,094 адам коронавирус жуктурган, алардын ичинен 179,166 киши айыгып чыкса, 2777 адам каза болду. Өлкөдө акыркы суткада COVID-19 коронавирустук инфекциясына каршы 9,954 адам эмдөөдөн өттү. Бул тууралуу республикалык штаб билдирет. Маалыматка ылайык, анын ичинен 4,409 адам вакцинанын биринчи дозасын, 5,545 чаран экинчи дозасын алды. Өлкө боюнча жалпы 1,174,295 адам вакцинанын биринчи компоненти менен, ал эми 958,447 чаран экинчи компоненти менен эмделди.
Оор атлетика бойынша Кыргызстандын улуттук курама командасынын мүчөсү Бекдоолот Расылбеков Өзбекстанда өтүп жаткан дүйнө чемпионатында күмүш байгенин ээси болду. Ташкент шаарында өтүп жаткан мелдеште Расылбеков 102 килограмм салмақ категориясында мелдешке чыкты. Спортчу жулкуп көтөрүү боюнча 167 килограмм, ал эми түртүп көтөрүүдө 217 килограммды көтөрүп, жалпы 384 упайга ээ болду. Жалпы упайлык эсептин негизинде 4-чү орунду, ал эми түртүп көтөрүүдө 2-чү орунду, жулкуп көтөрүүдө 9-чү орунду ээледи. Белгилей кетсек, оор атлетика боюнча курама команда улук машыктыруучу Өмүржан Молдосов жана башкы машыктыруучу Камбар Токтоналиевдин жетекчилиги алдында мелдешке катышып жатат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер күндүзгү сааттарга алынган кабарлар менен тааныштыңыздар. Алдыда күндүзгү күтүлгөн аба ырайы тууралуу маалымат бар. Биз сиздер менен түшкү саат 1:00 кезигебиз. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар.